кымбаттуум, менин күндөлүгүм, сага сүйүнчүм бар. Эми эне жоопкерчилиги жана жүгү жөнүндө теледен айтып беребиз. Балакайларды чоңойтуудагы миңдеген суроолорго адистерден жооп издейбиз. Көптөгөн ата-энеге табылга болуп, аткарган ишибиз келечек муундун татыктуу тарбиясы жана дени сактыгы үчүн багытталат. Жаңы жыл. Бул майрамды илгери үмүт жана жакшылыкты күткөн маана үчүн жактырам. 31 декабрга чейин эле балатыны кооздоп, белектерди камдап, балакайлар менен бирге Аяз атага кат жазып баштайбыз. Балдар кичине кезинде сыйкырдуу каармандарга ишенип турганы, ата-эне ал каалоолорду аткарууга аракеттенгени өзү эле керемет көрүнүш. Майрамдын алдында узатып жаткан жылдын жыйынтыктарын чыгарып, болгон жакшылыктары үчүн рахмат айтууну айрымдары салтка айлантып келет. Мен дагы бул жылы эне күндөлүгү долбоорун ачып, ар бир чыгарылышта ата-энелер үчүн пайдалуу маалыматты бергенге аракет жасап келдим. Энелик тажрыйбасы менен жөнөкөй айымдарыбыз бөлүшсө, атайы адистер балдарды өнүктүрүү жана тарбиялоо боюнча айтып берип жатты. Мен өзүм үчүн көптөгөн пайдалуу кеңештерди алдым. Мисалы, алгачкы чыгарылышта Монтессори педагог Эльмира Каримова кичинекейлердин өз алдынчалык аракеттерин эки колдоп колдоо зарылдыгын айтып кеткен. Үй тиричилигиндеги кадыресе буюмдарды баланын өнүгүүсүнө колдонсо болот. Чүрпөлөрдүн дүйнө таануусуна кошумча оюнчуктарды да сатып алуунун кереги жоктой. Түктөгөндү канча жашынан баштап берсе болот балага? 2.5 жашынан 3 жашка чейин үтүктү карматабыз балага. Кээ бир бала 1 жаш 7 айында кармайт, кээ бир бала 2 жашында кармайт. Эмнеге дегенде ар бир баланын сезимдик периоду өзүнчө. Кээ бир 3 жашында келет. Ал деле бар. Коопсуздугу эле. Биз моментип кармап көрбөйбүз балага, көрсөтпөйбүз. Үтүктү сайганда үйрөтөбүз. Үтүктү сайгандан кийин үтүк ысыйт. Ысыгандан кийин моментип эле бул жерде үтүктөбүз. Үтүктөгөндөн кийин кармап көрөбүз бул жерде. Анан жылыптыр, анда жылыптыр. Ошондо салфетканы алып туруп жаябыз. Салфетканын үстүнө жайгандан кийин сол колду артыбызга кырып, безопасность. Үтүктөп туруп, кайра орунуна коюп, оңдосо оңдойсуң. Ар бир жумушту көрсөтүп беребиз. Ар бир жумушту. Же бул, например, складывание салфеток деген салфеткалар мына карабайсызбы? Тигилген ар кандай. Бала биякта сол колдо отурат. Тигилишине жараша бүктөбүз да муну көрсөтүп коебуз. Алдыкпы? Муну көрсөтөбүз. Туура эмес. Ошондой эле үйрөнө өрөткөндөй. Да, геометрия. Вот она, первая геометрия. Ошол эле. Бириктир. Биринчи салфеткада эле, бирок дагы ортосунан бөлүнөт. Вот вам первая математика. Первая геометрия. Бул эми өзүнө жардамдашканы же бул столду таптаган үйдө жасап берсе болбойбу? Болот. Идиш бар, алып бар. Көрсөтсөңүз, бир жолу көрсөтүп берсеңиз, а кичинекей балдарга биз мындай кылып туруп подсказка жасап беребиз. Мындай салфетка. Садикте эми. Ордуна коюшат. Ордуна коюшат. Да. Кашык бул жерде сүйлөбөйбүз. Любой разговор рассеивает, да? Ар бир сүйлөгөнүн баланын концентрациясын алат. Эчтекени сүйлөбөй эле, жөн эле көрсөтөбүз.
Бул тарелканы койдук бул, бияктан аны койдук. Бүттү. А это салфетка. Бир жолу көрсөтүп беребиз ушуну. Анан кийин балдар өзүлөрү өзүнө тамак салат. Өзүнүн столун даярдайт. Өзүндөн кийин тамакты тарелкаларды тазалап, идишти чогултуп эметип коюшат. Жууганга азыр биздин шартыбыз жок, но жууса деле болот. Үйдө жууса болот. Кичинекей табуретка коюп берсеңер балага ошого бою жеткендей кылып туруп. Идишти жууй берет. Эшек эмес. Чала жууйт, бирок өзүнчө, көзүнчө туура багыла сразу эле. Анан кийин өзүнчө эмет. Со временем научится. Вакты келгенде. Бирок ошол жасап аткан жумушунан токтотпогула да. Кийинирээк Жазгүл Каримова балакайлардын китепке кызыгуусун кантип арттырса болорун жана кандай адабиятты кайсы уракта колдонуу керегин өз тажрыйбасында айтып берген. Жазгүл ата-энелерди күнүгө жок дегенде 15 мүнөттөн китеп окууга чакырат. Смотри, какая классная книжка, Эмир. Вот этой вот книжкой я пользовалась еще в детстве. Есть такой крот, с ним постоянно какие-то приключения происходят. Так же, как с котом нашим любимым. Много родителей стараются взять, вот, чтобы на всю жизнь... Көптүгөн ата-энелер ушундай өмүр бою колдонгулай китеп алып койгулары келет. Бирок менин тажрыйбам көрсөткөндөй, мындай колдонмону ата-эне өзлөрү үчүн алып коюп, баланы окутса болот. Ал эми балакайларга картондон жеңилирээк, кичирээк китептер жагат экен. Книги часто не нравятся. Им больше нравятся вот такие картонные, тоненькие. В 5 или в 6 лет у нас случился кризис. 5-6 жашында кандайдыр бир кризиске кабылдык. Биз кичинесинен тартып эле аз-аздан окуганга аракет кылчубуз. Анан эле бир маалда окугум келбейт, китептерден тажадым деп эле тескери реакция берип баштады. Мен мектепке даярданабыз деп эле өтө көп эле окутуп, тажатып салдым окшойт. Анан ошондой маалда кызыгуу китептер жардам берди. Найди и покажи, жет издеп таап көрсөт сыяктуу китептер жакшы алаксыта алат экен. Өрт өчүрүүчү уна кайда десем ошону издеп таап көрсөтүп, ал унаанын түшүндүрмөсүн окуганга кызыгып кайра эле китепке кайтып келди. Балага таңуулаган болбойт, азыр сүйлөшкүсү келбейби? Бир аз убакыт өткөн соң алыстан бир суроо берип сүйлөшүүгө чакырса болот. Мисалы, сен жакшы көргөн каарман Финдус конокко барганда өзүн кантип алып жүр деле? Сенин оюңча шоктонгон жакшыбы сыяктуу суроолорду берип баланы диалогко чакырабыз. Ал өз оюн айтканда жүрүм турум жөнүндө талдоо жүргүзгөндө үйрөнө алат. Балдарынын тарбиясына жана чеберчилигине өзгөчө көңүл бурган аталарды да эне күндөлүгүнө тарткан элек. Сиездбек Таштакеев 9 баланын атасы. Болгон күчүн жана убактысын кичинекейлеринин өнөрүн өнүктүрүүгө жумшайт. Анысы Ырас, 4 баласы азыртан эле шахмат боюнча өлкөнүн чемпиондору. Улуу балдары шахмат сабактарды беришсе, кичүүлөрү эл аралык сынактарына байма-бай катышып, байгелүү орундарды алып келишүүдө. Мисалы үчүн, кызды үйдө кыл жатпайт. Аганы көрүүнү өсөт, жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деген ушул сөздөрдүн баардыгын биздин баягы ата-бабалардан калган бир ушунчалык баягы салмактуу бир тарбиялык маанилүү чоң сөздөр да. Жанагы эле мен айтып кеткен 7 жашка чейин баланы кандай сыйла, 7 жаштан 14 жашка чейин эмгектендир, 14 жаштан баштап дозуңду айма деген. 14 жашка чыккандан кийин баланы уже тарбиялай албайсың да. Мен ушуга көзүм жетти. 14 жаштан кийин тарбиялайм деген киши кечикпейт. Баланы 14 жашка чейин калыптандырганга аракет кылыш керек. Балдар үчүн бүгүнкү күндө мен ушул жашка чейин тамек тарткан жок. Себеби дегенде мен балдарга айтам, тамек тарткан болбойт балдар. Зыян, жакшы эмес. Бул жакшы адат эмес деп өзүм тартпайм бүгүнкү күндө. Спирттик ичимдикти ушул жашка чейин ушул балдарыма карап ичпей керек. Мен ушул жагынан үлгү болгум келет. Өзүм китеп окуйм, буларга ушу айтып атам, китеп окуган жакшы болот. Өзүм спорт менен бүгүнкү күндө машыгам, мына балдар менен чогуу бешөөбүз барып ошо Спартак стадионунда жүдө менен машыгабыз. Бир жумада 3 жолу барабыз. Мен ошого болгон аракетимди жасап убактым таап 1,5 саат, 2 саат убактым келет, шулар менен чогуу машыгам. Анан мен ойлойм да, ушу ата-энелер балдарга баягы тарбияны таңуулоодон мурун өздөрү тарбиялуу болушуга тийиш да. Анан ошондо гана ата-эненин балдарга карата айткан сөздөрү таасирлүү болот, жугумдуу болот, өтүмдүү болот да.
Жигиреттик өргүүдө отурганда жашоого болгон көз карашы толугу менен өзгөрүлүп, өзүнүн жан дүйнөсү каалаган тармакты тандаган Зарина Досманбетова көптөгөн жаш энелерге мисал боло алды. Эки бала менен Зарина кайрадан психология, лидерлик боюнча билим алып, аялдардын бактысы жөнүндө китеп чыгарганга да жетишкен. Бул китеп 5 бөлүктөн турат. Орусча айтканда самооценка, предназначение, отношения с мужем, отношения с родственниками, воспитание детей. Ушул беш бөлүк эң маанилүү жактарды ар бир айымдын маанилүү жактарын каптайт. Түнү уйку жоготкон күндөр болгон. Ушу күндүзү үй бүлөгө көңүл буруп, түнү отуруп алып китептерди окуп, тренингдерди өтүп, ошо видеолорду көрүп, ошентип убакыттарды көп өткөргөнмүн. Бул жол жеңил эле келген эмес. Бирок азыркы жашоом мага жагат. Мен өзүмө жаккан жумушум менен алектенем. Ошо бүт жан дүйнөм менен берилем. Ошон үчүн бактылуумун деп сезем өзүмдү. Китеп демекчи, берүүбүздө жомоктордун автору Алтын Аман менен да тааныштырганыбыз бар. Анын акыркы чыгармаларынын бири Кыргызстанды кыдырабыз деген китеп. Ар бир үйдө китеп текчесинде болууга тийиш деп ойлойм. Китепте эки бир тууган, Эркинай менен 10 жашар, 6 жашар иниси Бекжан Кыргызстанды кыдырат. Анан алар апасы менен атасы менен үй бүлөсү менен кыдырат да, анан Кыргызстанды бир жылда кыдырышат да, ар бир областка барып, анан Кыргызстанды кыдырганда эми ошо бир жыл ичинде болуп атат да, кышында да барат, жайында да барат, күзүндө да барат. Демек биякта ошо картасы да бар жылганынчы. Картанда изилдесе, изилдеп окуса болот, анан жыл мезгилдерин да кичинекей балдарга билүү зарыл да, жаан чачындарды ушундай бир орчундуу нерселерди окуса болот да. Бирок мындай абдан жөнөкөй тилде жазылганда атасы түшүндүрөт балдарына, апасы түшүндүрөт, анан адамдарды жолугушат да, алар түшүндүрүп берет. Анан биз ойлонуп отуруп биринчи сүрөт кылып тарталы дегенбиз, анан кайра ойлодук фотосүрөт колдонолу депчи, анткени тагыраак берет да. Бирок ушу фотосүрөттөргө эле балдарды түшүрүп койдук да, балдардын сүрөтүн. Анан ошо ар бир областтан 3 жака барышат. 3 жака барып, анан ошолору ар бир ошо кыдыргандан кийин китептин ошо главасы бүткөндө 3 нерсе берилет да. Бул жерде айгүл, өрүк, анан лейлек килемдери. Анан биякта ушинтип ар бир карта барып келген сайын түсү ушинтип өзгөрө берет да. Ошондон эми бунун, бул китептин негизги маңызы бул био ар түрдүүлүктү сактап калууда, жаныбарларга жапайы жаныбар болобу же өсүмдүктөр болобу ушу аяр мамиле кылуу, анан ар бир бала өзү эмне кыла алат, мисалы үчүн таштанды ыргытпай, анан биякта айтып берилет ушу канча жылда жер менен жер болуп жок болот. Ушу ушундай да, анан бүт Кыргызстандын баарын кыдырып, анан акыры Бишкекке келишет. Баланы тарбиялоо боюнча дүйнөгө белгилүү болгон 3 жаштан кийин кеч китеби кыргыз тилине которулган. Китептин автору Sony компаниясынын негиздөөчүсүнүн бири Масару Ибука. Ал бала менен алгачкы күндөн тартып өтө дыккат алектене баштоо абдан зарыл экендигин, кичине балдар эмнени болбосун абдан жеңил үйрөнө аларын турмуштук мисалдардын негизинде жалпак тил менен айтып берген. Балдардын толук кандуу өнүгүшүндө, бактылуу жана ийгиликтүү болушунда ата эненин жана курчап турган чөйрөнүн чечүүчү мааниге ээ экендигине басым жасалат. Китепти кыргызчалап которгон Асылбек Жоданбеков басылма жөнүндө эне күндөлүгүндө айтып берген. Масары Бүкада дагы бир айтылган, ар бир айтылган дагы бир маанилүү ой, бул китепти окугула дейт, сындагыла дейт, сын көз караш менен карагыла дейт. Бул китептин баардыгы тең эле аксиома, баардыгы тең эле чындык деп айта албайм дейт. Сындап өзүңөрдүн пикириңерди билип, анан окугула дейт да. Бул өтө маанилүү нерсе. Анан дагы бир маанилүү нерсе, балдарды тарбиялоодо эч качан даяр рецепттер болбойт. Балдарды тарбиялоодо жалпы эрежелер болот. Ошол эрежелерге таянуу менен биз балдарды тарбиялайбыз.
Себеп дегенде бир эле ата эненин эки же үч баласы болсо, үчөөнүн кыялы үч башка болот. Үчөөнүн мүнөзү, темпераменти, үйрөнүү стили ар башка болот. Ошондуктан ата эне ушул балдарды тарбиялоодо эң биринчи өзүн тарбиялап, өзүн ата эне катары даярдап, биологиялык, физиологиялык жактан даярдагандан чыгарчы, психологиялык жактан, маалыматтык жактан даярдаш керек. Ошенткенде гана балдар мындай толуккандуу өсүүнө өтөт демекчимин да. Эне күндөлүгү берүүсүндөгү кеңештер пайдалуу болду деп ишенем. Долбоордун авторлору мындан ары дагы биздин эң маанилүү адамдарыбыз, балдарыбыз жөнүндө маанилүү маалыматты айтып бергенге аракет кылабыз. Ар бир үй бүлөгө ийгилик каалоо менен балдарга ден соолук, ата энелерге ийгилик каалайм. Азыр болсо сиздерге жаңы жылдык белек тартуулайбыз. Апрель каналынын кызматкерлери катышкан роликте жакшылык жана жаңы жылдык маанайды бөлүшүү максатында жараттык. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Таянар тоом жүрөгүмдүн жарымы, сен кайгырсаң өчөт дүйнө жарыгы. Мен сендикмин, сен мендиксиң. Бир бүтүнбүз өмүрдө. Сенин барың боёк кошот муздап калган көңүлгө. Кылыктарың эреркетип сезимди, эске салат менин бала кезимди. Мен да сендей ыргүлкүгө ток болгом. Мен да сендей бийге жакын дос болгом. Күн сымалсың, жарык чачкан таң эрте. Жалгыз кызым менин жашоом, айерке. Бала бар байлык керемет сөз билгенге, жүрөк эрийт Салман улум кагаз бетин чийгенде. Баары жакшы, бактылуубуз өзүң тарткан сүрөттө. Өзгөрбөсүн ушул эмем, канча деген күн өтсө. Укчу улум, апаң мага келип жеткирди. Айтымында өтө шоксуң, тентектигиң ашынган. Кыялдарым сага өтүп кеткенби, убагында менден качып жашынган. Жумуш, сүйүү, кыял дагы карьера. Мен бакытты ушул жактан издепмен. Байлык, оокат, турмуш жолу араба. Чын бакыттын кайда экенин билбепмин. Баары өзгөрдү. Толго, бала карамак. Бул жумуштан кайсыл эне тажамак. Жаңылып сен туш тарапты караба. Ишенип кой, бакыт жалгыз балада. Тагдырымын баалуу белеги сенсин кызым, жаным биргем, алтыным, келечекке үмүтүм. Ар бир сөзүң, шаңдуу күлкүң, мага дары, мага кубат. Ата болуу бул жашоодо кандай сонун машакат. Көз алдымда канчалык бат чоңойсоң да, түбөлүккө эсте калат тамтум баскан балачак. Сени менен атаң өзү жаш балага айланат. Сени менен атаң күн сайын жашарат. Али, Адил, эки уулум. Бар байлыгым тапканым, окшош мага кыймылдарың, керек болсо басканың. Силер жашоо, силер өмүр агымы, эки уулум жан дүйнөмдүн жарымы. Мен ишенем жарайсыңар намыска, атак кетип, атың жетип алыска. Бириң жөлөк, бириң таяк, калган изди басаарым, силер барда мен бактылуу атамын. Уул кызым, көчүрмөсү периштенин жердеги. Аруу белек, бул жашоонун бергени. Түнгө жылдыз, жерге бала жарык нур. Ушул экөө бул милдетти алыптыр. Бала көчөт, ыргалган турмуштун шамалына, үлгү болуп көз салалы таштаган кадамына. Убакыт бөл, тарбияла өз балаңды. Көчөттүн чынар болуп чыңалышы, бизден гана көз каранды.